Кыргызым, алтыным, берекем. Кыргызым, тура кой, тур. Бүгүн суббота. Кыргыздын жаңы деми Гүлзат Мамытбек сүйлөп жатат. Суббота. Мен азыр үйдү тазаладым, жаткан жерин тазаладым, унитаздын, туалеттин баарын тазаладым. Эми окууга кетип баратам. Мына, окууга чоң папкамды көтөрүп алып, окууга кетип баратам. Копенгагенде кар жаап атат. Кыш, кыш кыштай, кыз кызтай дегендей, бүт баары тең ордунда. Тура кой, тур. Суббота күнү, воскресенье күнү, любой күнү иш кылыш керек, любой. Миллионер эмессиңби? Миллионер боло элексиңби? Колуң көккө жете элекпи? Чоң иш кылышыбыз керек, алтыным, чоң. Тынымсыз иштешибиз керек. Тура кой, бизди чоң чоң нерселер күтүп жатат.